Боец из Кыргызстана, весовая категория 57 килограмм, рост 172 сантиметра. Ему 19 лет. Мастер спорта по боям без правил. Профессиональный рекорд 4 победы. Одно поражение и 0 ничьи. Команда Тагай Би. Тренер Тагай Фамангельды. Бой под псевдонимом Тайгер. Алманде! Нусратилла Огол! В углу. Боец весовой категории 57 килограмм, рост 65 сантиметров. Ему 20 лет. Он является чемпионом Сагинской области по ММА. Бронзовый призер чемпионата Республики Таджикистан по грэпплингу. Победитель международного турнира WF Pro Fight 58. Кандидат мастера спорта по ММА. Профессиональный рекорд 2 победы, 0 поражений, 0 ничьи. Тренер Чихонзада Масуд. Встречаем Юсупа Адуга! Жана 57 килограммга чейинки салмак чем бирдиктеги кармаштар албетте бул беттеш абдан бир кызык болочек болот. Анткени Алмамбет Нусратилла уулу тажикстандык Абдугафар Юсупов менен беттешет. Алмамбет Нусратилла уулунун буга чейинки өткөрүлгөн белдештеринде билебиз бардыгында мына ушул кооз жана болушунча ушул көзгө толумду беттешти өткөрүүгө басым жасаган мекендешибиз бар. Ал 19 жашта бойунун узундугу 172 сантиметр, эрежеси эрежеси боюнча спорт чебери аткан, профессионалдык рингде 5 беттеш өткөрүп 4-нө жеңилишке жетсе бир жеңилүү ызасын тарткан ал Амангелди Тагаевдин кол алдында Тагай Би спорт клубунда машып келет. Жана спорттогу кайманаты Тайгер, Тайгердин азыр каршылашынын үстүнөн бузумөлдү жүргүзгөн умтулуусу жана тейкдаунга кетирүүгө аракеттенген, бирок ал оңдон чыкпагандан кийин мынтип экинчи ирет кыдага бир ирет мынтип жергиликтүү германдардагы буйрук мызда каршылаштын бутун кайрып кеттиги умтулган жана Абдугафар Юсупов дагы кези келген жерде кубаттуу соккусун жолдоо боюнча жөн калбасын көрдүк. Бул спортчу 20 жашта Таджикистандан келген, Сагди областынын ММА боюнча чемпионаты алган жана ушул грэпплинг боюнча Таджикстандын 2018 жылдагы чемпиону. Ошондой эле WF 58 турниринде дагы жеңишке жеткен Абдугафар Юсупов буга чейин профессионалдык рингде 2 беттеш өткөрүп анын 2-10 тең жеңишке жеткен. Ал Сагдиарьотер спорт клубунда Максут Чинхонзаденин кол астында машыгып келет. Эч кандай кайманаты жок жана Тайгер деген ушул кайманатка ээ болгон биздин мекендешибиз анын үстүнөн үстөмдүгүн жүргүзөт. Чындыгында өзүнө ишенимдүү дагы кадамдарга Алманбет Нусратилла уулунун барып жатканын көрдүбүз. Алманбет Нусратилла уулу соккуларды жолдону аябосу зарыл болгон 19 гана жашта. Демек ушул алдыңкы жылдары Алманбет Нусратилла уулу балким башка ушул салмакка дагы көтөрүлүшү толук ыктымал. Кайсыл салмакка деп турган болсоңуздар, ушул 61 жолсо 65 чейин дагы өсүп жетиши толук ыктымал. Азырынча Алманбет Нусратилла уулу мелдештин ар биринде өзүнүн мыктылыгын көрсөтүп келгенин дагы билебиз жана ал каршылашынын колдору мынтип байлагандан да чыгарып алгандан кийин Алманбет Нусратилла уулунун кандай соккуларга барарын күтөбүз. Абдугафар Юсупов астында калды жана Алманбет Нусратилла уулунун атаандашынын үстүнө чыккан жергиликтүү элдин дагы сүрөмгө алуусу өтө күч. Биз дагы албетте мекендешибиздин азыр кубаттуу соккулардын жолдошун гана күтүп турганыбызды жашырбайбыз. Андыктан Тайгердин ишенимдүү кадамдары, ишенимдүү соккулары мына ушул жерден керек деп айтып өтсөк дагы болот. Жана Алманбек Нусратилла уулу локиттер бир эмес, мына 4-5-6 бирде оңдон бирде солдон токтотпойт. Айтор өткөргөн беттеши ушул курч мүнөздө дагы десек ушул эң туура болот. Жана Алманбек Нусратилла уулу каршылашынын үстүнө кайрадан чыгып алды жана оң колу менен кубаттуу соккунун жолдогонго умтулуу менен биргеликте анын колун кайрып кеткен менимче азыр ашыгып жаткандай. Жана биринчи тулку боюндагы тургузуп алса эң мыкты болмок. Алманбет Нусратилла уулу жок, Абдугафар Юсупов анын
колдорун карыткан жок, жана үтүп бошонгон деле бирде кубаттуу оңгол менен бирде тизе менен дагы каршылашынын ушул капталын кайыштыра. Тепкилерди дагы жолдого Алмамбет Мусура Тилла уулунун ашыгып жатканын көрүдөбүз. Андан ары бет ушун көздөй соккун жолдого умтулабы, жок, андай кылган жок. Толугу менен Азор Абдугафар Юсуповту бүткөн болчу, жана мынтип оң кол менен басып алып, сол кол менен басып алып, оң кол менен кубаттуу бет ушун көздөй дагы ушул балка соккулар бар. Мынтип айтор бирде түз, бирде ошол соккунун түрүн жолдоп көрүүгө Алмамбет Мусура Тилла уулу ашыгат. Анын өткөргөн беттешин ошол бир гана ишенимдүү эмес, абдан бир кол бүйүр кыскан да колто десек болот. Айтор жергиликтүү германдарга ушундай беттештер жөн гана жакпастан, анын ар бир жүрүшүндө өзүлөрүнүн бул ушул спорттун аралаш уруш түрү боюнча дагы ышкооздугу артат. Чындыгында биздин спортчуларыбыз акыркы соңку жылдары эрежеси уруштар аймаштыктарындан бир нече ирет ошол секириктерди жасай алды. Ага далил катары ошол бетке чейин жетип барган спортчуларды дагы айтсак болот. Ал эми Алмамбет Мусуратилла уулу тайгер рингден жөн чыккан жок, элдин бүйүрүн кызытып ошол эч кандай чарчабаганын дагы көрсөтүп, мыкты экенин дагы мындан ары дагы далилдеги даярдыгын көрсөтө алды. Демек экинчи раундтун башы Алмамбет Нусратилла уулу тайгер көк бурчтан, ал эми ага каршы тажикстандык Абдугафар Юсупов кызыл бурчтан чыккан спортчу. Бул бөлүктө ой узун кубаттуу соккулар менен Абдугафар Юсупов кирип көрүүгө умтулган, бирок албетте анын жүрүшүн мынтип Алмамбет Нусратилла уулу өз көзөмөлүнө алат. Тейкдаун бар, жана Алмамбет Нусратилла уулу мына ушул жерден кайрадан өзүнүн кубаттуу соккуларын жолдосун токтоткон жок, өзүнө ишенимдүү дагы кадамдарга барып жатканын көрүдөбүз. Бирде оңдон, бирде солдон, жана өзүнүн ошол болушунча мыктылыгын, өзүнүн чеберчилигин Алмамбет Нусратилла уулу көрсөтсүнөн менимче жазбайт. Буга чейин дагы анын ар бир беттештери мындай шаң менен, сүрөн менен коштолгон, жана жеңиштерге дагы Алмамбет Нусратилла уулу ишенимдүү жетип келгенин жакшы билебиз. Канча дагы ошол Тагайби спорт клубунун өкүлү болгон спортчу мынтип каршылашынын үстүндө отурганда, ал сокку жолдосун менимче эч кандай токтотпойт. Бар сокку ишенимдүү жөн гана сокку эмес, бирде оңдон, бирде солдон, жана колун кайрып кетүүгө дагы тырышат, бирок Абдугафар Юсупов оңой менен колун менимче берүүчүдөй болгону Нусратилла азыр каршылашынын ушул тулку боюн буту менен дагы кубатураак басса, ал мынтип чыгып кете албайт беле, ким билет. Абдугафар Юсупов каршылашынын байлаганга аргасыз болбосо, Нусратилла уулу Алмамбет каршылашын аябайт мынтип чыкса эле соккусунун сокку жолдойт дагы өзүнүн мыктылыгын көрсөтүүсүн, же болбосо өзүнүн ошол жөн жерден тайгердин кайманатка ээ болгондай көрсөтөт. Ой кереги жок, тизе менен сокку, жана Абдугафар Юсупов менимче ушул ал беттешти уланта алам деп дагы көрсөтмө иреттеп ишенгибиз келет. Азыр мынтип бир упай Алмамбет Нусратилла уулунуку уулуна кемитилет, жана менимче ушул анын элдердин сүрөнү дагы анындай күтүлбөгөн кадамга баруусуна түрткү берүүгө окшойт. Айтор беттешти өзүнүн көзөмөлүнө алып жаткандан кийин жеңиш дагы анын ушул куржунда десек болот. Андыктан Алмамбет буга чейинки деле ишенимдүү жана эрежеге дал келген сокку тепкилерине баарысы зарыл үч бурчтук алууга умтулган, бирок ошол эле кезде Абдугафар Юсупов дагы буту менен азыр тайгерди байлап алды. Үч бурчтукка эми бул жерде өзбекстандык, тажикстандык тагыраак ушул спортчунун кетүүсү алда канча
ишке ашпай тургандагы көрүнүш болуп калышы толук ыктымал. Байкап көрөбүз, спортчулар соңга чейин кармашып бири-бири менен ушул өзгөчө беттешти өткөрүп коюуга дагы умтулушат. Жана Абдугафар Юсупов экинчи раунддун жүрүшүндө чындыгында каршылашын мынтип байлоодон башка аргасы жок. Спортчуларды чындык адамдарга баралып жатканын көрдү дагы туруп беттешти улантууга дагы башка калыс чакырыптыр. Жана экинчи раунддун жарымынан көбү артта калды. Ал ортодо Алмамбет Нусратилла уулунан мынтип дагы бир тейкдаун бар. Чындыгында ишенимдүү беттешти Алмамбет Нусратилла уулу өткөрүүдө анын көзөмөлүндө бул беттеш дагы өтүп жатканын ишендир айтып алсак болот. Кубаттуу соккулар керек. Абдугафар Юсупов азыр эмне кыларын дагы, кандай чара көрөрүн дагы менимче таппай турган кезеңи аны биздин мекендешибиз пайдаланып өзүнүн мына ушул ишенимдүү жүрүштөрүнө дагы колдоно алабы. Каршылашынын үстүнө ичи колтурат, аны байлап алган Абдугафар Юсупов да мына эми гана бошонду жана биринчи раунддагыдай азыр сол колу менен аны ишенимдүү түрдө бекирдиктен басат жана оң колу менен кайрадан ошол балка соккуларды жолдойбу же болбосо кубаттуу ишенимдүү түз соккуларды жолдойбу эле жок. Экинчи раунддун моторуна дагы жарым мүнөттөй убакыт бар. Ал ортодо кайрадан кубаттуу локиктер, аны Абдугафар Юсупов каршылашын түз тепкилери менен дагы тосуп алып жатканы көрүдүбүз. Ал ортодо Алмамбет Нусратилла уулу мынтип ашыкпастан каршылашына кирип барды жана чындыгында азыр эч кандай кыйынчылыксыз эле анын үстүнө отуруп алгандан кийин кайрадан өтүшүңүздөй түз соккуларды жолдоого келгенде экинчи раунд дагы жыйынтыкталып калды. Мына ошол жерде Алмамбет Нусратилла уулу дагы да болсо мынтип элдин бүйүрүн кызытат, ал менен бирге элдин баарынын маанайын көтөрөт жана өзүнүн ошол ишенимдүү кадамдарга бара бере турганын дагы кайсыл бир деңгээлде далилдегиси келет. Чындыгында үчүнчү раундду мынтип биз Нусратилла уулунун бийинен кийин күтүп калабыз. Жана рингке кирүү дагы ишенимдүү. Демек эки раунд анын ушул капталып калыстардын берген упай боюнча эле анын ушул карамагында беттешти толугу менен көзөмөлдөп жүргө дагы умтулат. Бирок анын ошол бул ирет жеңиши баштагыдан бир аз кечкенде мөөнөт номурда жеңиштерге жетип жүргөн Алмамбет Нусратилла уулу ой каршылашын чындыгында нокдаун менен кармап алды. Беттештин башында эле ошол өзгөчө кубаттуу соккуларга барган болчу жана биз кечиктирип жатат деген учурда эле мынтип жеңишке дагы өзгөчө ишенимдүү түрдө жете алды Абдугафар Юсупов. Үчүнчү раунддун башында биздин мекендешибиздин кубаттуу тепкилерине кандай ушул кыймыл аракет жасашты билбей калды. Айтор анын соңунда мынтип кубаттуу соккулар менен дагы Алмамбет Нусратилла уулу жеңишке жеткен көрдү. Өз адатынча октагондун кырында олтурат жана ал жеңишине дагы ишенимдүү түрдө кадам жасап койду. Тайгер деген кайманатка ээ болгон Алмамбет Нусратилла уулунун мынтип ушул жеңиши менен дагы бир чын жүрөктөн куттуктайбыз ал эми Абдугафар Юсуповго. Мындан ары дагы спорттогу жетишкендиктерди каалайбыз. Ушул адатынча Алмамбет Нусратилла уулу мынтип бий менен элдин демин дагы бир кызытып бир кубанттырып туруп андан ары рингди таштап чыгып келет. А биз болсо кийинки беттешти күтөбүз.